Блогер Эльмир Сыдымановтын апасы президентке кайрылуу катчасады. Сыдыман кайман аты менен белгилүү болгон блогер Эльмир Сыдымановтын социалдык тармакта хейтерлер тууралуу айткан билдирүүсү коомчулуктун нааразычылыгын жараткан. 17 февраль күнү ал Акция райондук ички иштер бөлүмүнүн экстремизм жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү кызматы тарабынан 313 беренен, башкача айтканда расалык, этникалык, улуттук, диний жана аймактар аралык кастыкты козутуу беренесинин негизинде кармалып, убактылуу кармоочу 18 февральда блогердин баш коргоо чарасы каралып, ал 2 айга камакка алынган. Блогердин апасы Махабат Молдомусаева 21 февральда президентке кайрылуу кат жасады. Анда Махабат айым баласына эскертүү деле жетиштүү болмок экенин айтат. Катты өзгөртүүсүз беребиз. Урматтуу Сооронбай Шарипович, сизден башка кайрылчу арга жок калды. Биринчиден сиздердин алдыңыздарда жалпы кыргыз элинин алдында мен эне катары кечирим сурайм. Сизге кайрылуумдун себеби баламдын соттук ишине адилеттүү көзөмөл жүргүзүп коюңузду өтүнөм. Мен Элмир Сыдымановдун жалгыз бой апасы болом. Балам Инстаграмда Сыдыман деп катталып, блогерлик иш алып барчу. Анын блогерлик менен алектенүүсүн мен такыр туура көрбөйм. Балам каттуу жаңылып алды. Ал жаштыгы менен өзүнүн эмоциясына ээ боло албай, анын баракчасына катталган хейтерлердин сөгүнгөн комментарийлерине жооп берем деп туура эмес сөздөрдү сүйлөп алган. Балам ошол эле күнү сөздөрү хейтерлерге даректелгенин, жалпы түштүк элине эмес экенин тактап кечирим сураган. Эми Элмир Кылмыш кодексинин 313 беренеси менен шектелип, 7 жылга эркинен ажырашы мүмкүн деп жатышат. Видеону көрдүм, сөгүнүптүр, өз оюн айтыптыр. Бирок эч кимди аймактык кастыкты жаратууга үгүттөбөптүр. Балама болгону түшүндүрүү иштери жетиштүү. Менин акыбалымды түшүнүңүз, эненин жүрөгүн эске алыңыз. Элмир үйдүн улуусу жана анын кичинекей бөбөктөрү бар. Сураштырсаңыз, тез ынанасыз. Биздин жашоо шарт өтө оор. Элмир өзү жаш бала болгону менен биздин үй бүлөнү камсыз кылган жалгыз ушул бала. Балам кичипейил, өзүнүн жардамын аябаган саламы түз адам. Айтмакчы, балама издөө салынганын милиционерлер бизге айткан эмес. Балам Алматыда болчу. Үйгө укук коргоочулар келишип, балаңыз бизге жолугуп кетсин деп эле билдирген. Балама өздөрү дагы телефон чалышып, 17 февральда келдешиптир. 17 февральда Элмир Бишкекке өзү келди. Анан ошол күнү милиция бөлүмүнө балдар менен чогуу барып, ал жерден аны алып калышыптыр. Тергөөгө эч тоскоолдук жараткан жок. Эртеси 18 февральда Элмирди кое бербестен 2 айга камап коюшту. Баламдан башка менен таянар кишим жок. Мен андасанда ашпозчу болуп иштечелем. Эми жумуштан дагы айрылдым. Азыр мен сыртка чыга албай калдым. Элдин бетин карай албай калдым. 3 балам тең февральдын башынан бери кооптонуп мектепке барыша элек. Балам адам өлтүргөн жок, уурулук кылган жок. Эч бир адамдын ден соолугуна зыян келтирген жок. Анын айткан сөздөрүндө эч кимди касташууга дагы чакыруу болгон жок. Болгону өз оюн сөгүнүү сөздөр менен айтты. Эфирден сөгүнгөндүгү үчүн 7 жылга соттоо бул өтө адилетсиз. Элмирдин эки жакты бөлөйүн деген такыр ою жок. Мен өзүм Жалал Абад облусунун Каракөл шаарынан болом. Мен дагы түштүктүкмүн. Муну менен Элмирдин элди экиге бөлөйүн деген ою болгон эмес экенин баса белгилейм. Сизден терең өтүнөрүм. Эне жүрөгүн эске алып, биздин оор турмуш шартты эске алып, Элмирге түшүндүрүү иштерин жүргүзүү гана жетиштүү экенин эске алып, баламдын соттук ишине катардагы жарандын үнүн уккан Айкөл эл башчы катары адилеттүү көзөмөл жүргүзүп коюңузду терең өтүнөм деп жазылат кайрылууда. Мындан тышкары блогердин апасы акыйкатчыга, жогорку кеңештин депутаттарына жана укук коргоо органдарына дагы ушул эле кат менен кайрыларын кошумчалады. Булак Суперкежи сайты. Актер Амантур Мусаев ырчылыкка өттү. Арсен Өмүрәлиев атындагы жаштар театрынын актеру Амантур Мусаев Чубак Сатаевдин жаштарга деген ырын Нурхат аттуу жигит менен дуэт кылып аткарып чыкты. Актер Суперкежи порталына актерлук негизги кесиби болуп кала берерин, кээде гана ырчылыкка кайрылып, ыр жаздырып тураарын айтты. Актерлордун баары эле негизги театралдык концерттерде ырдайбыз. Жакында Нурзат аттуу куудулдосум экөөбүз
Таласқа концерт ойыштырғанбыз. Концерттік программаны негізінде ұр жаздырып, елге тарту ғылалы деп, Чуақ Сатаевтың Гүлжегет Сатыбековтың бірден ұрларын атқарып шықтық. Абирок негізге кесіп, актер бойынша қала береді. Эгейде ел қыдырып, гастрольге шыққанда атқарғанға айрым ұрларды жаздырып тұрам дейді Амантұр Мұсаев. Еске салсақ, Амантұр Мұсаев көргім келеді. Миллиондық мелдеш, миллиондық мелдеш еке, Поларис шоуласы тасмасына тартылған. Құлақ Суперкежи сайты.